La havle ve la kuvvete illa billah деген сөздің артықшылығы. Hazreti Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kuttu hadislerinin birinde mınday deydi. Ulu Allah Teala Kutsi hadiste mınday dedi. Ümmetine ertemenen 10 jolu, keçinde 10 jolu, jatarda da 10 jolu la havle ve la kuvvete illa billah dep айтуларын айт. Анткени, бұл сөз жатарда дүйнөнүн ар кандай балесіне, кечинде шайтандын азгыргына, эрте менен эң оор каарга тоскоол болот. Негизи Hazreti Пайгамбарыбыздан саллаллаху алейхи ва саллям кутман сахабалардан калган ар бир кыйынчылыкка, ар бир муктаждыкка карата айтыла турган дуалар бар. Мына ошол дуалардын бири биз сөз кылып жаткан ла хавла ва ла куввата илля биллах дуасы. Бул дуанын мааниси Аллах Тааладан башка таянып ишине турган эч бир улуу күч жок дегенди түшүндүрөт. Hazreti Abu Hurayra mınday deydi. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mağa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyul azim degen zikirdi köp aytıp jür. Antkeni al beyiştin kazınasынан dedi. Hazreti Abu Hurayra aytıp kaltırgan dağı bir hadiste mınday delet. Kimde kim la havle ve la kuvvete illa billah dese 99 dartqa şifa bolot. Bul 99 darttın en jеңили kaygı muң Tabarani. Hazreti Muaz bin Jabal mınday deydi. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mağa kayırılıp, sağa beyiştin eşiklerinin birösün körseteyim be dedi. Men, o Allah'ın elçisi, körsetiniz dedim. Anda Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem la havle ve la kuvvete illa billah dedi. Qandaydır bir korkmuştu okuyuğa tuş bolğanda, la havle ve la kuvvete illa billah degen adam qoopsыздыкта bolot. Kimde kim, bol duаны qandaydır bir nersege muhtaj bolğon учурда окуса, ошол muhtajдыгы камсыздалат. Бул куттуу дуа жөнүндө булардан сырткары дагы көптөгөн куттуу хадистер айтылган. Насафи радиаллаху анху хикая кылып айтат. Bir сулуу кыз бар эле. Bir жигит ал кызга ашык болуп үйленмекчи болот. Бирок атасы каршы болуп кайтарат. Ал кызга башка жигит үйлөнүп, никеленген түнү эле өлүп калат. Анан ага башка жигит үйлөнүп, ал да өлөт. Төртүнчү жигит үйлөнүп, кечкурун жатмакчы болгондо, бир эркек жин келип айтат. Эгер сен мени аялыңа шерик кылбасаң, өлтүрөм сени. Мурдагы күйөөлөрүн өлтүргөндө эле. Ал жигит сенин сөзүңө түшүнбөдүм дегенде, жин ачууланып кыйкырып айтат. Аялың түнү меники болот, күндүзү сеники болот. Ал жигит айласыздан макул болот. Bir күн жин жигитти мажбурлап айтат. Мен бүгүн асманга чыгып, периштелердин сөзүн укмакчымын. Сен да менин канатыма минип чогуу барабыз деп мажбурлайт. Жигит айласыздан жиндин канатына олтурат. Жин көтөрүлүп асманга жетет. Асманга жеткенде периштелердин ла хавля ва ла куввата илля биллахил алиyyul азим деген сөзүн угаар менен жин артына кайра качып жерге түшөт. Анан жин аялдын алдына киргенде, ал жигит ла хавля ва ла куввата илля биллахил алиyyul азим деп айтканда, ал жин аялга жетпей от болуп күйүп кетет. Насафи айтат. Аллах Таала аршты жаратканда bir периштени нурдан жаратып ага 7 кат асманды көтөргүдөй күч берди. Жана bir периштени рахматынан жаратып ага 7 кат жерди көтөргүдөй күч берди. Жана периштени шамалдан жаратып ага бардык шамалдын күчүндөй күч берди. Жана bir периштени суудан жаратып ага бардык суулардын күчүн берди. Анан Аллах Таала ал периштелерге буйрду, аршты көтөргүлө деп. Алар арштын астына керип 70 000 жыл аракет кылып көтөрө алышпады. Күчтөнүп, кыйналып, тердеп, терлери дария болуп акты. Аллах Таала алардын алсыздыгын көтөрө албастыгын билип, аларга бул калиманы үйрөттү. Ла хавля ва ла куввата илля биллахил алиyyul азим. Периштелер ушул келмени айтып, анан аршты көтөрүштү. Нускатул Маджолис. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: Ким күнүнө 100 жолу төмөнкү келмени окуса, ал эч качан кедей болбойт жана 70 түрдүү баледен сакталат.
Анын эң кечинеси жакырчылык. Ал эми ким бул келмени күнүнө 1000 жолу окуса, Аллах Таала аны байкалат. Келменин окулушу ла хаула ва ла куввата илля биллахил алиюл азим. Бул баян эң сүйүктүү пайгамбарыбыздан эң пайдалуу дуалар. Шарият жана тарикаттан терилген берметтер. Канткенде ырыскыбыз мол болот аталыштагы китептерден тандалып алынып окулду. Урматтуу угармандар, биздин Ихро медиа каналыбызга катталыңыздар.